Бизди ар дайым чоң көлөмдөгү бактериялар курчап турат. Алар биздин териде, тамакта, абада жада калса сууда жашайт. Алардын басымдуу бөлүгүн кабыл алууга жана жок кылууга биздин иммундук системанын даремеди жетиштүү. Бирок бактериялардын арасында өтө зыяндуу жана күчтүүлөрү бар. Мисалы, кургак учук. Бул бактериялык оору, ал эми COVID-19 бул вирус. Бактериялар менен вирустардын айырмасы эмнеде? Вирустар бул мителер. Алар жашаш үчүн бөлөк клеткаларга муктаж, мисалы, адамдын, жаныбарлардын, өсүмдүктөрдүн клеткалары. Вирус тирүү организмден сырткаркы шартта вирус бөлүкчөсү катары гана өтө кыска убакытка жашай алат. Андыктан вирустар үчүн жандуу организмдин клеткасына түшүү маанилүү. Ал эми бактериялар бул бир клеткалуу тирүү организмдер жана алар өз алдынча жашай алат. Антибиотик бул бактериялык инфекцияларды дарылоочу дары дармек каражаттары. Алар клетка структурасындагы бактериялар менен гана күрөшө алат. Бактериялардан айырмаланып, вирустардын клеткалык структурасы жок, андыктан антибиотиктер аларга таасир эте албайт. Мындан улам коронавирус инфекциясын дарыланууда антибиотиктерди колдонуу натыйжасыз. Бул жерде антибиотиктер алсыз, ал турсун, зыяндуу. Адам антибиотикти байма бай колдонуп, кабыл алуу режимин бузганда же дарылануу курсун туура эмес токтоткон учурда бактериялардын антибиотиктерге болгон туруктуулугу өөрчүй баштайт. Башкача айтканда, кийинки учурда антибиотиктер инфекция менен күрөшүүдө алсыз болуп, ооруну дарылоо мүмкүн эмес болуп калат. Мындан сырткары, антибиотиктер адамды коргоочу пайдалуу бактерияларды өлтүрө баштайт, мисалы, биздин ичегилердеги микроорганизмдер. Алар биз жеген тамак ашты сиңирүүгө жардам берип, биздин иммунитетти калыбына келтирүүдө маанилүү. Антибиотиктер биздин организмдеги пайдалуу бактерияларды жок кылгандыктан, алардын ордун зыяндуу бактериялар толуктай баштайт. Бул ич өткөккө алып келип, ичте кандайдыр бир ыңгайсыздыктарды жаратат. Антибиотиктер көбүн эсе аллергиялык реакцияга кептейт, дем алуу органдарына чейин козгоп, бул адам өмүрү үчүн кооптуу. Мындан сырткары, олуттуу кедергеси дагы тийиши ыктымал. Мисалы, антибиотиктердин кээ бирлери угуу жөндөмдү начарлатып же болбосо байланыштардын үзүлүшүнө алып келет. Антибиотиктерди дарыгерлер тыкыр көзөмөлдөн жана коюлган диагноздон соң гана жазып беришет. Өзүн өзү дарылоо сиздин саламаттыгыңыз үчүн кооптуу.